Саламатсың ары балдар, кутманды күнүңөр менен. Бүгүнкү онлайн сабызды баштайбыз. Ош мамлекеттик университети, Илман гимназиясы, география мугалими Шербаев Манасбек. Балдар, сиздер менен бүгүн биз Казакстан Республикасын өтөбүз. Биздин сабыздын максаты Казакстан боюнча жалпы маалымат алабыз. Казакстан боюнча билимдерди өсүрөбүз, улуттар аралык ынтымакка тарбияланабыз. Казакстан аянты 2,724,900 чарчы километр. Борбору Нур-Султан шаары. Халкы 18,671,901 киши. Президенти Касым-Жомарт Токаев. Акча бирдиги теңге. Администрациялык аймактык бөлүнүшү 14 облуска бөлүнөт жана 3 республика баш ийген шаарлар бар. Булар Нур-Султан, Алматы жана Шымкент. Ири шаарлары: Нур-Султан, Алматы, Шымкент, Караганда, Актобе, Актай, Атырай, Тараз, Павлодар. Казакстан Республикасынын коңшу өлкөлөрү бул негизинен түндүк чыгышынан Кытай Эл Республикасы менен чектешет, ал эми түндүк батышынан Россия Федерациясы менен, түштүк чыгыш жагынан Кыргызстан, түштүк батыш жагынан Өзбекстан жана Түркмөнстан менен чектешет. Өнөр жайлар боюнча негизи Казакстанда башкы тармагы көген казуу алуу. 6% үлеп, айрый иштеп чыгарылып 7%, электр энергиясы 3% түзөт. Балдар, Казакстан мамлекети боюнча дагы бир аз болсо да маалымат алдык. Эми үйгө тапшырма: Казакстан боюнча конспект кылып, мультироктогу тесттерге даярданып келебиз. Анан эсе кийинки сабакка чейин сак саламатта калыңыздар.